Кыргызстанда акыркы суткада коронавирустан 616 бейтап айыгып, 1392 киши жаңыдан жуктуруп, тилекке каршы 9 адам көз жумду. Жаңы жуктургандар Бишкек шаарында 803, Ош шаарында 78, Чүй облусунда 197, Ош облусунда 60, Талас облусунда 20, Нарын облусунда 17, Ысык-Көл облусунда 37, Жалал-Абад облусунда 97, Баткен облусунда 83 учур катталды. Ушуну менен оору жуктургандардын жалпы саны 126.395 жетти. Тилекке каршы акыркы суткада оорунун айынан 9 киши өмүрү менен кош айтышты. Алардын 5-өө Бишкекте, 2-өө Баткенде, 1-өө Чүйдө, дагы 1-өө Жалал-Абадта дарыланып жаткан. Пандемия жалпысынан 209 миң кишинин өмүрүн алды. Учурда стационарларда 3553 бейтап жатат. Алардын 25-нин абалы канааттандырарлык, 2337си орто, 1003-ü оор жана 188-и өтө оор абалда. Ал эми амбулатордук дарыланууда 9055 бейтап бар. Коронавируска каршы күрөшүү боюнча республикалык штаб министрликтер менен ведомстволорго сунуш берди. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Жылдыз Бакашева кол койгон документ интернетке чыкты. Штаб жетекчисинин айтымында учурда айрым чектөөлөрдү киргизүү зарылдыгы бар. Сунуштар кызматкерлерди өзгөчө 60 жаштан ашкан өнөкөт оорусу бар жана кош бойлуу адамдарды аралыктан иштөө режимине өткөрүү, кеңселерди дезинфекциялоо, кызматкерлер менен сырттан келген адамдарды жетекчиликке киргизбөө, жыйындарды онлайн режим өткөрүү, кызматкерлерди той, кафе, көңүл ачуу жайларына, музей, кинотеатрларга барбоого чакыруу жана кызматкерлерге эмдөөдөн өтүүнү сунуштоо. Кыргызстан Кытайдан Sinopharm вакцинасынын 1,1 миллион дозасын сатып алды. Бул тууралуу өкмөттөн билдиришти. Билдирмеге караганда министрлер кабинети президенттин тапшырмасы боюнча Кытай өкмөтү менен вакцинанын аталган түрүн жеткирүү тууралуу макулдашкан. Сатып алынган вакцинанын 1,1 миллион дозасы жакын арада Кыргызстанга атайын чартердик каттам менен жеткирилет. Ошол эле борт менен Кытай тарабынан акысыз негизде берилген Sinopharm вакцинасынын 150 миң дозасы да алып келинери айтылды. Министрлер кабинети вакцинаны элди эмдөө процессин ылдамдатуу жана оорудан көз жумгандардын санын кыскартуу үчүн сатып алууда деп айтылат маалыматта. Жогорку кеңештин депутаттары быйылкы сессиясын жыйынтыктап каникулга тарады. Регламентке ылайык алар 1-сентябрга чейин эс алууга кетишет. Бирок кезексиз жыйындар болуп турары айтылды. Вице-спикер Нурбек Сыдыгалиев төрага Талант Мамытовдун кайрылуусун окуду. Жаңы конституция кабыл алынганына байланыштуу бир топ мыйзамдарды шайкеш келтирүү зарылчылыгы бар. Ошондой эле ковид илдети күч алып турган чакта кезексиз сессия өткөрүү тууралуу сунуш келип түштү. Ошондуктан кезексиз сессияны 5-июлдан 30-уна чейин өткөрсөк туура деп эсептейм деген кайрылуусун жеткирди. Ошондой эле ал 131 мыйзам, 615 токтом кабыл алынып, 22 депутаттык комиссия иштегенин белгиледи. Парламент Борбордук шайлоо комиссиясынын жаңы курамын шайлады. Конституциялык мыйзамдар, мамлекеттик түзүлүш, сот, укуктук маселелер жана жогорку кеңештин регламенти боюнча комитети кечээ БШК мүчөлүгүнө 12 талапкерди жактырып парламентке алып чыкты. Жалпы жыйында алардын баары колдоо тапты. Президенттин квотасы менен сунушталгандар: Нуржан Шайлдабекова, учурдагы БШК төрайымы, Марс Наспеков, Анар Дубанбаева, Нурлан Койчукеев, Акбалык Жумалиева жана Айдана Жупуева. Фракция сунуштагандар: КСДП фракциясы Узарбек Жылкыбаев, өкмөттүн Ош облусундагы мурдагы өкүлү; Кыргызстан Акылбек Эшимов, БШКнын учурдагы мүчөсү; Республика Ата-Журт Кайрат Маматов, Бишкек шаардык аймактык шайлоо комиссиясынын төрагасы; Өнүгүү Прогресс Тынчтык Шайназаров, БШКнын учурдагы мүчөсү; Бирбол фракциясы Абджапар Бекматов, БШК төрайымынын орун басары; Атамекен Искендер Гайыпкулов, президенттин аппаратынын стратегиялык өнүктүрүү саясаты, экономика жана финансы бөлүмүнүн жетекчиси. Беле кетсек, БШК мүчөлөрүнүн мөөнөтү 25-июнда бүткөн. Шайлдабекова Нуржан Карманбековна, Наспеков Марс Дамирович, Койчуев Нурлан Чокоевич, Жумалиева Акбалык Калыевна, Жупуева Айдана Садыковна, Бекматов Абдыжапар Капырович, Гайыпкулов Искендер Төрөбаевич, Ешимов Акылбек Жусупович, Шайназаров Тынчтык Ураимович, Жылкыбаев Узарбек Казиевич, Маматов Кайрат Адамкалиевич. Макул 102, каршы
Жок баары 102, катталды 105. Токтом долбоору кабыл алынды. 1-май райондук соту мурдагы 1-вице-премьер-министр Тайырбек Сарыпашевдин бөгөт чарасын карап, тил каттын негизинде бошотту. Бул тууралуу райондук соттон билдирди. 1-май райондук соту Тайырбек Сарыпашевдин бөгөт чарасын өзгөртүп, сот иштери аягына чыкканга чейин эч жакка чыкпоо боюнча тил каттын негизинде бошотту деп айтылат маалыматта. Беле кетсек, Сарыпашев кумтөр ишине тиешеси бар делип 18-июнда кармалган. УКМКдан билдиргендей, сотко чейинки өндүрүштө мурдагы 1-вице-премьер Тайыр Сарыпашевдин өлкөнүн жогорку саясий жетекчилигинде иштеп жатып, канадалык Centra Golding компаниясынын өкүлдөрү менен жеңишинен сүйлөшүүлөрдү жүргүзгөнү аныкталган. Президент Садыр Жапаров Түркмөнстанга болгон расмий сапарынын жыйынтыгы боюнча Түркмөнстан президенти Гурбангулу Бердимухамедовго ыраазычылык кат жолдоду. Мамлекет башчысы Гурбангулу Бердимухамедовго Түркмөн жергесине болгон расмий сапарынын жогорку деңгээлде уюштурулгандыгы жана кыргыз делегациясына көрсөткөн сый урматы үчүн ыраазычылык билдирди. Сапардын алкагында өткөн иш-чаралар айрыкча сиз менен конструктивдүү жана бири-бирине ишеним арткан маанайда өткөн жолугушуулар Кыргыз-Түркмөн бир туугандык алакаларынын өнүгүүсүнүн дагы бир тарыхый тепкичи болуп калды. Ал жолугушуулардын алкагында жетишилген макулдашуулардын айрымдары тез арада иш жүзүнө ашып жатышына абдан кубанычтамын деп белгиленет Садыр Жапаровдун жолдогон ыраазычылык катында. Алган билимиңер, топтогон тажрыйбаңар ата мекен үчүн пайда алып келгендей болсун деп баса белгиледи өлкө башчы Садыр Жапаров. Бүгүн 1-июлда жалпы республикалык тестилөөнүн жыйынтыгы боюнча эң жогорку упай топтогон орто мектептер жана лицейлердин бүтүрүүчүлөрүнө алтын сертификаттарды тапшыруу аземинде. Мамлекет башчысы аземге катышкан улан кыздарды мектепти ийгиликтүү аяктап, алтын сертификат алып жатышкандыгы менен куттуктады. Бүгүн жалпы республикалык тестилөөнүн жеңүүчүлөрү, эң мыкты бүтүрүүчүлөрүбүз менен сыймыктанып турабыз. Сиздер ушул тапта келечек кесибиңерди тандап, улуу максаттарды алдыга коюп, багытыңарды аныктап алганыңыздарга толугу менен ишенем. Бүгүнкү ийгиликке жетүү үчүн сиздер бөбөк кезден 1-класстан тартып талпынып, мына минтип аң сезимдүү, айкын максаттуу, ар тараптуу инсан болдуңуздар. Бекеринен кыргыз билимдүүгө дүйнө жарык, билимсизге дүйнө караңгы дебесе керек деп айтты өлкө башчысы. Садыр Жапаров ошондой эле балдардын бүгүнкү натыйжага жетүүсүнө мугалимдер менен ата энелердин кошкон баа жеткис салымын белгиледи. Саламатсыздарбы, кымбаттуу бүтүрүүчүлөр, сиздерди орто мектепти ийгиликтүү аякташыңар менен чын дилимден куттуктаймын. Бүгүн жалпы республикалык тестирлөөнүн жеңүүчүлөрү, эң мыкты бүтүрүүчүлөрүбүз менен сыймыктанып турабыз. Сиздер ушул тапта келечек кесибиңерди тандап, улуу максаттарды алдыга коюп, багытыңарды аныктап алганыңыздарга толук ишенемин. Бүгүнкү ийгиликке жетүү үчүн сиздер бөбөк кезден 1-класстан тартып талпынып, мына минтип аң сезимдүү, айкын максаттуу, ар тараптуу инсан болдуңуздар. Бекеринен кыргыз билимдүүгө дүйнө жарык, билимсизге дүйнө караңгы деп айтпаса керек. Билим алууга болгон аракетиңерден тайбай, мындан арыда арышыңар кеңейип, кадамыңар илгерилесин. Алган билимиңер, топтогон тажрыйбаңар ата мекен үчүн пайда алып келгендей болсун. Албетте, мектеп турмушун ата энесиз, мугалимсиз элестетүү эч мүмкүн эмес. Билим генин казууда, кыйынчылыкта, жакшылыкта акыл сөздөрүн айтып, өйдөдө өбөк, ылдыйда жөлөк болушуп, артка кылчайбай алдыга карай жүрүүгө үндөгөн адамдар ушулар эмеспи? Урматтуу алтын сертификаттын ээлери, бул турмушта кандай гана бийиктиктерди багындырбагыла, Кыргызстан туулган жериңер, ата-бабаңар жаткан жер экенин унутпаңыздар. Билим берүү тармагы боюнча мамлекеттик саясаттын келечектүү багыттарынын бири жаштар, келечек муундар үчүн тез алмашып турган шарттарда билим алууга ыңгайлуу, ачык жана үзгүлтүксүз билим берүүнү уюштуруу болуп саналат. Мамлекет акча каражаттарынын кыйла бөлүгүн билим берүү тармагына бөлүп келе жатат. Билим берүү объектилеринин курулушуна, билим берүүнүн сапатына жана мазмунуна, окутуучулардын эмгек акысын жакшыртууга көңүл бурууда. 17 жылдын ичинде 700дөн ашуун бүтүрүүчү жалпы республикалык тестирлөөнүн артыкчылык сертификаттары менен сыйланган. Албетте, алар республиканын жаш муундардын элитасы, биздин сыймыгыбыз жана келечегибиз десек жаңылышпайбыз. Жалпы республикалык тестирлөөдөн жогорку балга татыган сиздердин жетишкендиктериңер көп жылдык эмгектин, сиздердин окууга болгон
мамилеңердин жанашык жөндөмүңөрдүн үзүрү. Сиздердин артыкчылык сертификаттардын негизинде Кыргызстандагы каалаган мамлекеттик окуу жайына, каалаган адиске конкурстан тышкары окууга өтүүгө укугуңар бар. Жалпы республикалык тестирлөөгө катышкандардын кыйла бөлүгү чет мамлекеттердин алдыңкы университеттерине өтүшөт. Бул ата мекендик билим берүү системасынын олуттуу потенциалын көрсөтүп турат. Ал сертификаттын ээлеринин саны 2019 жылы 54 болсо, 2021 жылы 58-ге жетип, аймактардагы бүтүрүүчүлөрдүн арасынан да мыктылар суурулуп чыккандыгын белгилөө абдан кубанычтуу. Өткөн жылы коронавирус пандемиясы бүтүндөй билим берүү системасына кедергисин тийгизгендигине карабастан, бир топ ийгиликтер жаралды. Сиздер билим алууга эч нерсе тоскоолдук кыла албастыгын далилдеп, өзүңөрдү көрсөтө алдыңыздар. Азыркы учурда жогорку инновациялык технологиялар заманында биздин коомчулук билим берүү тармагынын өнүгүшүнө, билим сапатынын жакшырышына багытталган реформалардын жүзөгө ашуусуна кызыктар. Бүгүн коомчулук негизги ресурс болгон адам потенциалын түзүүгө жана өнүктүрүүгө активдүү инвестиция жумшап жатат. Себеби ааламдагы эң кымбат ресурс бул билим. Билим берүү тармагындагы инвестициялар экономикалык адилеттүүлүктү камсыздоону, жакырчылыкты кыскартууну, заманбап саясий системаны иштеп чыгуу үчүн зарыл болгон интеллигенцияны калыптандырууну камтыйт. Кайсы гана мамлекетте болбосун, өлкөнүн келечеги таланттуу жаштар, башкача айтканда сиздер, кымбаттуу бүтүрүүчүлөр сиздер болосуздар. Мен сиздер менен сыймыктанам, жана ар бириңиздер сүйүктүү кесипке ээ болуп, өз тармагынын максатына айланып, өлкөбүздүн өнүгүүсүнө салым кошооруңарга бекем ишенемин. Сиздерге биринчиден бекем ден соолук каалайм, улам жаңы бийиктиктерди багындырып, жаңы ашууларды ашкыла. Кыялыңар ишке ашып, кылым адамы болгула. Эң башкысы кандай гана кырдаал болбосун, адам бойдон калгыла.